Маселен 27 жашында өзү каткан жоону беттеген Нарын районундагы Жамбулак айылынын тургуну Мурат Мамытовдун терең ишенимде өлкөнүн аскы чегинде адам өлүмдөрү жана чоң жоготтор менен кошулган кадимкиле согуш жүргөн. Ошондо Теңиртоо жергесинен аттанган 450 жигиттин 9у уруш талааларында баатырларча курман болушкан. Ал мезгилде авиация, артиллерия полностью тартылган. Чечтишний мобилизация болгон аскер күчтөрүнүн ал мезгилдеги акыбалы эсимде жакшы эмес да. Мындан ары согуш болбосун, энилердин көз жашы, аталардын кайгысы болбосун. Ушуга карабай дээрлик чейрек кылымдан бери жогоруда каармандарыбызга жана анын куралдаштарына өзгөчө статус берилбей, мунун айынан алар мамлекеттин толук кандуу колдоолорунан жана камкордуктарынан куржалак. Калыстык иретинде жылына бир жолу коогалаңдын катышуучуларына 1000 жана курман болушкан жоокерлердин ата энелерине 3000 сомдон караларын белгилейли. Нарын шаарында жалпы 122 жоокер баткемп баалана катышып келишкен. Биз Нарын шаардык мэриясы тарабынан ушу жылына ушул 122 жоокерге материалдык жардам көрсөтүп келебиз. Быйыл дагы ушул жылына которулуп берилген акча каражаты быйыл да которулуп берилет. Баткен окуясынын 20 жылдыгына карата иш-чаралар облус борбору Нарын шаарынан тышкары бардык райондордо да белгиленди. Салт болуп калгандай эле капыстан кирген жоонун таш талкарын чыгарышкандарга урмат сый көрсөтүлүп, баалуу белектер тапшырылды. Ал эми өткөн ишембеде Кочкор айылында ошол кармашууларда каармандыктын жана эрдиктин мыкты үлгүсүн көрсөткөн куралдуу күчтөрдүн полковниги Сагынбек Бекбалаевдин айкели ачылды.